Керен эле келдиңер бияка. Ошо мафияны жеңгени келдиңер. Кимиңерден баштасам, Эдилден баштайынчы. Эдил, 2 года назад «мама мне картошки хорошие пирожки сделает, с вас кофе, поедем район» дедиңиз эле меничи. 2 жылдан бери көзүм көгөрдү сизди күтүп отурупчу. Мына баягы эле министриңиз менен барып келдик, эми че-то бул киши менен толук чыккан жок. Качан барабыз районго? Жана мектеп, детский сад катылгандардын баарын бир сыйра көргөзүп чыгайын сизге. Эми ушул жубада кандай дейсиз? Сиз апаңыздын жана мен билгендей жакшы эмесин, пирожкисинен алгыла, мен кофеден алайлык, бир районго чыгып келеликчи. Бакыт Эргешевич, райондун баары Жалал Абадтык жердештериңер экен. Мен баягы билбей мурунку акимдерди барып сөгө берчүмүн да, башка райондон прокурорун жакындап алып, бир акимди сөксөм, анан унчукпайт. «Каяктан?» десем, «Сузактанмын» дейт. Мен сразу дымым чыкпай калды. Прокурорго барып сөксөм, анда министрибиз деле ошол жактан. Азыр сиз, биз деп, спикерибиз деле. Анан эми биз сиз деп эле жанына жолобойм, бирок сиз айтып коюңуз, иштетиш керек да. Сизге суроо: качан Минсельхоз болгон соц объекттерди аягына чейин реформаны чыгып өткөрүп бересиңер? Кайсы соц объект айтып атасыз? Мына бир эле Сынташ айыл өкмөтүн айтайын. Соц объекттердин 63, бүгүн 63кө чыкты. Клуб убагында колхоз, совхоздор өткөрбөгөн. Ошонун ичинде бир эки министр отурат. Бир министр сельхоз, тиги Костюк Чырмашев деген отурат, детский садты алып 53 объекти акимиңер коркуп атат кол койгондон ошону. Жок, точно. 1,5 миллиард сомдук соц объекттер, элдер соту жок берип атат. Рахмат Акылбек Үсөнбековичтин келинчегине, мына а дегенде ошол баштады, детсадты өткөрүп берди. Мына жакында биринчи зам министр здравоохраненияны, больницаны былтыр өткөрүп берди. Жакында мына бир школду өткөрүп беришти. Азыр дагы 350 объект өткөргөн жатат. Оценка кылып койгулачы, алтындарым, жардам берип койгулачы мага. Рахмат. Кийинки сөз, жооп бересизби кыска? Жооп. Акбөкөн Дүкөнович, сиз айткан сөзүңүзгө бизде комиссия түзүлгөн. Уксаңыз, аягына чейин уксаңыз, аягына чейин уксаңыз. Уксаңыз, жок, уксаңыз, сиз пайгамбар жашына келип, сиз кичине бир угуп койсоңуз сиз мындай. Жок, сиз ал комиссия эмес. ГКНБ менен же мейли, соц объект боюнча мен билбейм. Бирок биз ГКНБ менен биз комиссия түзүп, бүт Минсельхозго караштуу болгон объектилердин баарын кайтарып атабыз. Ысык Көлдө болгон, Чүйдө болгон, Нарында болгон бүт объектти, мурдагы бизде Минсельхоздо турган объекттин баарын азыр текшерип алып атабыз кайра. Акбөкөн Дүкөнович, эми ушул азыр адатка айланат да эми. Мейли, 5 мүнөт, 1 мүнөт келиңиз. Сиз мага акыл үйрөтпөй эле коюңузчу, макулбу? Бешинчи микрофон, 1 мүнөт. Эми мен 1,5 миллиард сомдун оокатын айтып атам. Ай, прокуратураңар да керек жок, эч ким керек жок. Баары менен сүйлөштүм, өткөрүп берет. Аким акт прием передачага айыл өкмөткө эле өткөрүп кол коюп койсун, башка теке керек жок. Оценканы мына бүгүн үчүнчү оценканы. Эми просто оценкага 5 миллион акчам жетпей жатат. Мына болгон акчамды төлөдүм, оценка кылды. Бүгүн мына 880 миллионго үч объектти. Түшүндүм. Үч объектиңди өзүм каражатыман оңдоп, өткөрүп берип атам. Эй, алып эле койгулачы, силерден эмне керек? Акимге айтып койгула, коркпосун. Билип атам, министрлер, премьерлер отурат, мурунку президент да отурат, бандиттер. Мен деле коркуп атам, мен деле коркуп атам. Бирок элге алып беришибиз керек. 21-кылымда жашап атабыз. Уят го эми мындан ары. Эми түшүнүп атам, жердик мафия деген бул күчтүү мафия. Бирок биз жеңишибиз керек. Силер эмне келдиңер бияка? Ошо мафияны жеңгени келдиңер. Корккон эмес, жеңгени келдиңер. Ошол үчүн кол койгула. Рахмат. Рахмат. Экинчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу спикер. Биз процедурныйга чыккан, бул биздин укугубуз, биз чыга алабыз бияка. Эрлан мырза, бул боюнча биз чечим кабыл алдык, сүйлөштүк, 57, 58 Урматтуу адам. спикер, дагы бир жолу айтып атам, мен Эгер ар кимибиз чыгып мен эч ким менен сүйлөшкөн жокмун. Сиз сүйлөшпөсөңүз, биз Мен көпчүлүк менен депутатмын. чечтик. Мен дагычы, анан мындай кылалы. Азыр айтсам, мындай адвокат деген ушул сыяктуу сөздөр чыкса, таарынабыз бири бирибизге, туурабы? Келгиле, мындай кылабыз, мындай жумушубузду так жана даана алып баралы ар бирибиз, ушул жердеги залда отурган. Анткени көп маалдарда мен суроолорду берип бүтө албай калып атам, ушу силердин ушинтип атканыңар үчүн берип бүтө албай калып атам. Рахмат. Рахмат.